Туугандар, беденин кени мына ушул жерде, Кара Балтада экен, достор. Алдыда билип беребиз, бааларын сурайбыз. Карасаңыздар, охо, тээ жака чейин экен беделер, мынакей. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 8-июнь, 8-июнь 2025-жыл. Биз Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтага келдик, туугандар. Малдын бааларын дагы билип беребиз. Азыр могу беделердин бааларын билип бердик. Каналды колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Мынакей, сурадык. Байке, канча экен сиздики? Ассаламу алейкум. 230дан. Мына чөп аралаш, кыскасы, 250 экен. Бул жакта эң эмеси, потологу. Беденин кени ушул жакта экен, Кара Балта, өзүңүздөр билгендей, туугандар. Мынакей, анда эмесе көрүңүздөр. Оор келбесе, өйдө карап турган бармакчаны басып койсоңуздар, балким, башка бир туугандар көрүп, ушул видеолордун таралышына жардам бересиздер. Могу беде жакшы экен, бирок мындай. Мына, туугандар, көрүңүздөр, Кара Балтада. Кана, сурайлычы байкени. Байке, канча экен беде? Я, баасын айтып коюңуздар. Меники эмес. Билбейсизби баасын? Туурасын айтыңыз. 230дан дейт. Канчадан экен? Ассаламу алейкум, беде. Тартпай эле койдум. Тартпайм, беден эле тартабыз. 250, э? 250. 250дөн экен. Дон Кабар деген канал, мына, 250. Охо, биякта дагы өтө көп экен го, туугандар, карасаңыздар. Мынакей, достор, канчадан болуп атат? Ассаламу алейкум, байке. Алейкум. Кандайсыз, баалары? Биз да ошо бааларын сурап беребиз. 200 сом үч чөп. Кандай? 200 сом. 200 сом. Бул чөппү? Беде аралаш. Беде аралаш, э? 200 дейсиң. Ону. Сеникиби? Мына, 200 деп айтты байкебиз. Алармандар деле турат, 200бү деп. Мынакей, мындай да чөп аралаш. Таза бедени көрөлүчү. Ассаламу алейкум, байке, канчадан могу беде тазасы? 250. 250, э? Жакшы, байке, номер айтып койсоңуз болот, Кара Балта ичи алам дегендер болсо. Кайсы канал? Дон Кабар деген канал, мынакей. Айтасызбы? Э. Айтыңыз. 550. 0550. 72. 72. 08. 08. 07. 07. Байке, канчадан бересиз эми колго тиери? Ушундан эле беребиз. 250дөн, э? Макул, рахмат. Мына, беде өтө көп экен, туугандар, мына, көрүңүздөрчү. Кара Балтада сыртта да турат, ичте да турат, мына, карасаңыздар болот. Байке, канча экен? Ассаламу алейкум, беденин баасы? 230, э? Мына, бул жакта 230. Мынакей, көрдүңүздөрбү, тетака чейин экен, туугандар. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Поляда ошо 190, 200 дейт негизи. А бул базар, базарга алып келип, уже даяр монтип сатып атат. Байке, канча сиздики бедеңиз баасы? Ким ээси? Ээси жок. Ээси жокпу? Бизде сурап атабыз. Канчадан экен? Не знаю. Билбедиңиз, э? Эле биле элек экен. Ээси жок экен, биякта жүрөт. Баасын билбейсиз сиздики? Жок. Жок, э? Жок дейт баары эле. Машалла, бирок беде көп экен өтө. Ушундай болду, бааларын уктуңуздар.